Баягы коммунисттерди өлтүргөн деп. Жок, мен тилем албайм. Макул. Так, суроолор барбы? Так, тартынбагыла, анан кийин жанагы какылдаган кишиден сурап калбайт. Знаете, все фильмы, которые здесь анонсированы, они есть на Фейсбуке, странице Эсимде, да? И на сайте Эсимде полные, и Акчуракское восстание. И мы собрали все, что касается Кыз Жибек, там, это очень обширная история. Вообще, надо сказать, что мне кажется, что я немного поскромничала. Было специальное мероприятие было в Астане, в Нур-Султане, где Дюшен Шаматов из Кыргызстана, из Оша, подарил, вручал президенту Казахстана на ассамблее, да. Ассамблея народов Казахстана, это очень высокий орган. И была вручена, как бы, вот это вот Кыз Жибек символично самому президенту. И казахи это очень много ценят, и казахи про это знают и говорят. У нас об этом мало знают. Эме, мен силерге бир маалымат кыскача берейин. Шаматов деп атпайбызбы, э? Бул биздин Дүйшөнгө эч тиешеси жок. Лейлектен Абдырайым Шаматов деген бир акын чыккан. Ал аябай чоң акын болгон. Жанагы Аксыдан чыккан чоң акындар бар го, ошолордон кем калбаган аябай чоң таланттуу акын болгон. Токтогулдун деңгээлинде, Барпынын деңгээлиндеги чоң акын болгон. Анан шоргатып, бул Абдырайым Шаматовду эл душманы деп каматып ийишкен. Камакта 10 жылдай жатып келген. Келгенден кийин өзүнүн жерине жашоого уруксат берилген эмес. Мына таланттын таятасындагы ошо Токтоянда киргизген эмес. Коркуп, башка жакта, Сары Жазда жашаган. Сары Жаз дегенде Кытайдын чек арасына жакын, Караколдон бир 100 километр алыс тоонун арасындагы бийик тоолор. Ошол Абдырайым Шаматов келгенден кийин, жанагынтип иши да жок, башкасы да жок, эме алгандан кийин бир досу эме кылып, Өзбекстанга чакырып, Тажикстанга чакырып, анан ошол жерде жашап жүрүп эле каза болуп, ошо Тажикстанда калган экен. Анан ошол айыл суу сактагычтын алдында калыптыр. Эми сөөгү да жок, кайсы жерге койгон. Ошон үчүн мындай сурап калдым, суроочу болуп. Мүмкүн, силерден бирөө өзүнүн пикирин айта тургандар бар. Но эми жөнүндө мындай, биз азыр эми тиги ата бейитте кандай ролдорун билет төрөлгөн. Биздин могу Сулайман Тоонун Кыргыз университети бар. Мунун аркы ар кимде эле ушундай эле мүмкүн болгондо көп кыргыздар кишилер барып калышкан да. Ошентип ошентип. Эми Болот Абдрахманов ушундай айтат. Болот Абдрахмановдон мен да сурадым. Бул мындай да. 53-жылы Сталин өлгөн. Сталин өлгөндөн кийин жаркылдаган жакшынакай бир кашка баш киши келген, Никита Сергеевич Хрущев деген. Ал киши Мака деген бир эпопея баштап элген. Мака. Мака билесиңер. Айланайын, тоого деле мака эгип атканбыз чыгып. Биздин айылда билем да. Коодо деле мака, биз Американы мака менен эле кууп жетебиз, анан өтөбүз деп. Анан ошол киши келгенден кийин актала баштаган. Анан 38-жылы, силер ушуну так билип алыңар, 38-жылы НКВДнын башына Лаврентий Берия деген бир жайкылдаган грузин келип калган. Ал кыйласы барган ыймандуу киши болгон. Ай, мыналарды жөн эле жанагы лоцмановдор, тигилер өлтүрүп коюптур деп, анан көбүн актатып, көбүн чыгара баштаган. Чыгара баштагандан кийин жанагы немелердин көбү эми баягы атканга, соттогонго катышып калгандар чоң кызматта болчу да. Эмне кылышат алар? Силер болсо эмне кылат элеңер, эгер айыптуу болсоң, а? Эми сен эми тура, эми бийлик айтты, мен аткардым, аттым деп турасың, анан бирок эмне үчүн аттың деп бийлик келип сурайт деп чочуйсуң да, чынбы? Анан андайда эмне кылат? Изи бүт жок кылат. Ошондо көп документтер жок болуп кеткен. Анан ошо Болот Абдрахманов айтат, Көлдө, Тоңдо, Жети-Өгүздө, Караколдо, Ошто, Караколдо жана Кыргызстанда, тиги тоо жакта, Оштун Ак Бууранын боюнда, Он Адырдын алдында дейт. Тиги ушу сиз айтып аткан Сулайман тоосунда аябай көп, бирок аларды ача албайт. Эмне үчүн? Мына, 91-жылы тиги жана Ата бейитти 137 деп атабыз. Ал жерде фактически 138 кишинин сөөгү табылган. 138-киши аял болгон, ал списокто жок. Баш орунга сөөктөрдү алып келатканда, ой, эмне, НКВДлар деп жолго чыга калган да. НКВД анан пар эткизип атып, менен 30 кишини аткан кишинен бир кишини аябайбы, алып келип, анан неме кылып койгон, анын же документи жок дейт. Анан ошо Болот байке айтып атат, бул ушул нечаянный свидетель болуп калган дейт да. Ушундайлар көп. Эми анан мынау бизде Ата бейит башка жерлерде ачылган жок, бизде гана ачылды. Мына биз айтып атабыз, 40 миңден ашуун киши жок кылынган деп. Тажиктер бизден көп, алардыкы 25 миң. Биз ошо буга өзү мындай социалдык мелдеш кылып ийишкен НКВДларчы, ким көп өлтүрөт, ким көп эл душманын табат деп. Өзбекстанда мындай киши башына салыштырганда да биздики көп. Негедир ушундай калк экенбиз, жок кылып экенбиз көп. Анан эми ошону силер билип коюшуңар керек. Так, дагы кимдин суроо бар? Менде Субановдун небереси агайыбызга. Субанов бул лагерге барып, 12 жыл сүргүн жеп келген кыргыздардын жалгыз адамы экен да. Ошондой жалгыз белгилүү, сыймыктуу адам эмне үчүн окуу планында берилген эмес? Жана дагы сиздер окуу планына киргизели деп сунуш кылып көрбөйсүздөрбү? Мисалы үчүн, мен бул маалыматты азыр уктум да. Эмне үчүн мурдараак укпайбыз биз? Кызым, Акчубак, Акчубак, сен эле азыр уктуң да. Эме, атыңыз ким? Элнура. Элнура, отуруңуз. Эми бул киши, мен айтып атпаймынбы, катардагы эле мугалим. Эгерде ошол эле Жусуп Абдрахманов болгондо же болбосо Сыдык Карачев болгондо, анда албетте окуу программасына кирмек, кирип жатат, айтылмак. Бул кишинин эч кандай бир ушу Абдрахмановчалыкпы же Исакеевчеликпи, кыргыз элине, Кыргызстанга салган кош мындай салымы деле жок. Болгону катардагы мугалим. Ошол үчүн гана, Тыныстановду окуткандыгы үчүн жана Сейфуллиндин китептерин окуткандыгы үчүн, ошол үчүн эле жазаланып атат. Мунун эрдиги, мындай калыстап айтканда, бул кишинин эрдиги ошол 12 жыл бою бул түптөн чыгып, Балыкчы, Каракол, Фрунзе, анан Колымага чейинки маршрутун барып, кайра келгенге чейинки эмне болгонун бүт баарын кол жазма кылып, күндөлүк кылып жазып койгон. Ошонусун китеп кылып биз чыгардык 2006-жылы. Бул кишинин эрдиги ушунда. Тыныстанов калтырган жок, өзү менен өзү кетти. Ким дагы, Арабаев калтырган жок, өзү менен өзү кетти. Ошол эмне көрсө, ошол өзү менен кетти да. Бул кишинин эрдиги ушунда болот. Бул жалгыз, мүмкүн бардыр, ким билет дагы. Ошон үчүн жалгыз деп деле айтуу өзү мындай оозу барбайт да. Жалгыз дейли тырмакчада, мындай тирүү көргөн, тирүү ошого катышкан, жанагы азап тозокту анан өз колу менен кагазга түшүргөн, бирөөгө айтып берген эмес же бирөөнүн оозунан жазып алынган эмес, өзү көрүп, өзү жазып. Мына ушул жагынан бул чын эле эрдик. Кошумчалап коеюн, Александр Солженицын деген Нобелдик сыйлыктын ээси, орустун чоң жазуучусу «Архипелаг ГУЛАГ» деген китебин жазган. Ошондо бир кызык эпизодду айтып атат. Бир айылда дейт, Иванов дегенден бир 50дөн ашуун киши экен да. Анан ушу Ивановдордон бир эле Иванов таап кел десе, анан бир 50гө жакын Ивановду алып келип, эми кайсысы, бар Иванов. Анан аны. Эми буларды эми атай келгенден кийин эмне кылабыз деп, давай атып эле кой, атып салып атышпайбы, жөн эле. Эми ал макул, Россияда болуп туруп, бизде, Ак Сууда, Елонскийде, Лоцмандын тушунда эл душманын таап атышып, анан кийин же атайлаппы жеңип алып, 99 киши болуп калат. Анан бирөө айтат: «Эй, ушунча душман, 99 душман чыгып атса, эми 100 эмне үчүн чыкпайт?» Так эле да. Чыкса эле, бирөө көчөдөн тыйккан кыргыз кетип атат экен: «Эй, эмне кетип атасың? Милиция бар, мындай бас, кел бияка», — деп алып келип туруп, 100-үнчү кылып аны алып аткан эмес, конечно, камап экен. Кандай камаган? Мына, маселен, бир кишини жаманатты кылыш үчүн эмне кылышкан? Мынау биздин Алайкуда болгон окуя экен. Өтүгүнүн батегине Сталиндин сүрөтүн салып коюшкан. Бүттү, ал келбейт. Эми ушундай немелер көп болгон. Эми силер жыргал замандасыңар деп алдай, социализм ушундай болгон. Дагы кимде кандай сүрөт? А мындай жандуу болбойсуңарбы? Ооба, берип атышат. Кана? Болот, колдоп жатырмын, бере бергиле. Тарттым го. Репрессированный. Өзүңөрдү таанышып. Кийин ал убакта андай кыргыздын ушундайлары чыккан, ушундайлар чыккан деп ал убакта ооз ачкан эмес да совет мезгилиндечи. Даже эме кылган экен, мындай ушунун баласыбыз деп айта албаган, ушунун неберелерибиз деп айта албаган. Сизге суроо бергим келет. Талантка. Сизге эл душманы деген ошону атаңыздар кандай таасир тийген? Каятам? Каятам. Мен ошо фамилиям башка болгон үчүн таасир эткен жок, бирок менин тайкелериме таасир этти. Менин тайкем аскерден кийин келгенде, ушул кишинин баласы, эркек баласы, аскерден келгенден кийин жөн эле мындай, эми баягы, себеби ал мастер спорта болчу, боксер болчу. Анан пожарныйге иштейин деп аракет кылды да, өзү каалап, ошого киргизбей койду. Пожарный служба, от өчүргүч кызматына, Каракол шаарындагы. Андан сырткары дагы бир тайкем Караколдогу облустук КГБнын управлениясында жөн эле сакчы болуп эле иштемек да, сакчы, сторож. Ошогон дагы кабыл албай коюшкан да, жолотпой коюшкан. Ошон үчүн таятам өмүр бою кароолчу болуп иштеди, кароолчу болуп иштеди. Ал мыкты мугалим эле, мыкты мугалим эле. Сталиндин, айтып атпаймынбы, Лениндин, ошол кездеги көркөм адабияттын классиктеринин бүт баардык чыгармаларын окуган. Азыр да ошол китепканасы үйүндө турат. Бирок мугалимдикке жолотпой койгон, мектепке жолотпой койгон, сакчы болуп эле иштеди өмүр бою. 68-жылга чейин Сары Жазда иштеди. Ал Сары Жаз деген алтын кен казуучу жер, Кытай менен чектешүүрөөк. Ал жерге дагы ошо Калмадан кем калышпаган жер. Ал эми кийинчерээк эле 68-жылдан 90-жылдарга чейин бул пристанда, көлдүн боюнда жашады да. Өзү эле туугандары менен деле көп аралашчу эмес, өзү менен өзү болуп эле, мындай автономия болуп жашачу. Себеби ар кандай кеп сөздөр, ошонун баары таасир этчү, жүрөгүн оорутчу эмес. Кудай берген сабырдуу киши болчу. 102ге чыгып каза болду, мына 16-жылы каза болду. Мындай чын эле сабырдуу киши болчу, абдан сабырдуу киши болчу. Ошон үчүн эң негизгиси, өлгөнгө чейин эме, өлгөндөн кийин сый урматыңарга ыраазымын дечү. Аны төө соесуңар, пил соесуңар, ага эмне кереги бар? Андан көрө тирүүлүктө сыйдан өткөн урмат барбы, касиет барбы? Сыйдан өткөн касиет барбы тирүүлүктө деп ошентип айтар эле да. Ошо таасир тууралуу бир кошумча. Айтыңыз, айтыңыз, кел. Мисалы үчүн, ошо биздин балдар жана жети атасын сурап калганда, менин кайнатам балдардын фамилиясы Тоторбаев болуп калды да. Анан жети атасы сураганда Тотобай деген кишинин аты жок да. Сиз кайнатаңыздын атын айтып койдуңуз го. Жок, ал выдуманный ат болот. Атамдын аты башка. Атамдын, жок, кайнатамдын атасынын ар жака кеткенде ошо Тотобай деген ат вообще жок да, башка аттар кетет. Анан кийин балдар баягы мектептен жети атамды сурап кел дегенде айтса, а кана, биздин фамилия мынандай го, Тотобаев го десе, бул кишинин атын айтат башка да. Эми айта берет элем, азыр айткандар үчүн уже айта албайм. Анан көрсө, ошо жашырынып, тиги мен жана кайнагамдын таасири тийбесин деп башка ат коюп, кичинекейинен эркелетип, анан ал выдуманный ат болуп калган да. Ошол таасир этти. Жанагы фамилияны айтканда кээде Токтобаев болуп жазылып калганда, эмнеге ушундай өзүбүздүн фамилиябыз? Эми ал кишилер о тигил жакта калды. Сыдыков болгон экен да, айтып кое берейинчи, кайнатамдын атасынын аты. Мен кайнатамдын атын айтпайм, бул киши бар. Анан Сыдыков болсо жакшы болмок экен да, звучит жакшы айтылмак экен. Тотобай, Тотобай каяктагы бир ат деп эле балдарым кейип жүрүштү, таасир этет экен. Мен өзүмдүн эле жеке үй бүлөмдүн эмесин айтып берейин, кызыкча да. Менин атамды камап коюшту, жерим көп деп. Социализмдин заманы, 67, 68-жылы, 69 экен. Баягы биздин жер чын айылдын чети, анан аңгы бир 30 сотуктай жер, анан биягында мындай тал терек тигип койгон, бирок тосулган эмес. Айттым, боюнда эле жок, анан бирөө жазып, жери көп деп, аябай болду. 2 жылга кесилген. Атам биринчи түрмөдөн көрүп алды, көзүнүн жашы төгүлүп, ыйлап, жаман болгон. Бул жаман. Эми азыр ким ойлойт, э? Маселен, сен жериң көп, жер просто өзүңдүн жериң болсо, документиң болсо, сатып алсаң, 100 гектар барган жерден алып атышпайбы. Дагы кимде андай суроо? Саламатсыздарбы, мен үчүнчү курстун студенти. Азамат. Тиги агайга суроо да. Талантка. Ооба. Талант бияка да турчу. Агай, сиздин таятаңыз ушундай этиктерди жасаптыр. Ушуну элге мындай алып чыкканга сизге эмне таасир этти? Мурда эле ушинтип изилдеп чыкпайт белеңиз? Эмне таасир этти? Мен изилдеген жокмун. Таятам, айтып атпаймынбы, мындай даанышмандыгы бар киши. Чын эле булардын тукумунда, тайлардын тукумунда ошондойлор бар эле да. Таятамдын чоң атасы, ошол чоң атасы кийин көзүнө көрүнүп, тиги жерде өлүмдө, өлүм оозунда, ажалдын оозунда турганда көзүнө көрүнүп сактап калат бир ажалдан, бир кырсыктан. Ошол чоң атасынын башына мүйүз чыгып турчу дейт. Жанагы эле улактын мүйүзү чыгып турат го мындай, ошо жазга чейин бир жыл бою чыгат дейт, жазында чыгат дейт, майда. Ал эми февралда түшүп калат дейт, мүйүзү чыгып турчу дейт, мынчалык го. Анан ошон үчүн булардын өздөрүнүн мындай тукумунда бирдеме бар эле да, өзгөчө бир касиет. Анан муну Кудай колдоду, чын эле ата бабасы колдоду. Ишенесиңерби, ишенбейсиңерби, миң атеист болсок дагы, көзүңө көрүнсө мына деп туруп, ошондо анан атеист экениңди көрөм дегендей да. Таятам өтө күчтүү атеист болчу, абдан күчтүү атеист болчу, бирок жана көзүнө көрүнгөндөн айтып калганым дейт.